Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер? Номер 58-сабак сиздер үчүн пайдалуу цифралар деген кызыктуу тема боюнча маалымат аласыздар, анда эмесе көңүл буруңуздар. Америкалык изилдөөчүлөр китеп окуунун төмөнкүдөй нормасын сунуш кылышат. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, окуучулар минутасына канча сөз окуш керек? Жаш курагына карата бөлүнгөн класстарына чейин. Башталгыч класстын окуучулары 80-150 сөз минутасына. 5-8 класстын окуучулары 175 сөздөн 204 сөзгө чейин. 9-11 класстын окуучулары 214-250 сөз окуш керек. Ал эми студенттик куракта 250 сөздөн 280 сөзгө чейин окуулары керек. Демек, урматтуу ата-энелер, сиздер мына ушул илимий нормага негизделип көрсөтүлгөн норма боюнча өз балаңыздардын китеп окуу жөндөмүн текшерсеңиздер болот. Эгерде нормага жооп бербесе, өркүндөтүү зарыл. Ал эми кийинкиси сабакка даярданууда бөлүнгөн убакыт жөнүндө. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, бул сиздер үчүн өтө пайдалуу, керектүү маалыматтардын бири. 1-класстын окуучусу 1 саатка чейин сабакка даярданышы керек. Ал эми 2-класстын окуучусу 1-1,5 саат. 3-класстын окуучусу 2 саатка чейин. Ал эми 5-6 класстын окуучулары 2-2,5 саат. 8-класстын окуучусу 3 саат. 9-11 класстын окуучулары 4 саатка чейин даярданышы керек. Албетте, ортодо 35-40 минутадан танапис, тыныгуу жасоо зарыл. Балдардын ал тыныгуусу 5-10 минутага чейин созулса туура болот. Демек, урматтуу ата-энелер, бүгүн сиздер эң жакшы маалыматтарды ала алдыңыздар деп ойлойм. Өзүңүздөрдүн дептериңиздерге же болбосо ак баракка жазып, үйгө илип алсаңыздар дагы болот. Уул кыздарыңыздар канчанчы класста окуйт? Ушул нормаларды жазып алып, эгерде балдар ага жетишпесе, жетишкенге аракет кылыңыздар. Ошону андан ары өркүндөтүүгө өз салымыңыздарды кошуңуздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.